Саламатсыздарбы, урматтуу мекендештерим, урматтуу спортсмендер, биздин намыскөй уул кыздарыбыз. Мен бүгүн силер менен өлкөбүздүн эң мыкты спортчулары менен жолугуп турганыма абдан кубанып турам. Эмне үчүн дегенде, силер мына Индонезия Республикасынын Жакарта жана Палембак шаарларында өтүүчү Азия оюндарына намыс талашканы мына баратасыңар. Бүткүл дүйнөлүк олимпиададан кийинки эле чоң мелдеш болгон бул оюнга жолдомо жеңип алуу бул эң мыкты гана спортчулардын колунан келет. Азия континентиндеги миллиондогон спортчулар арасынан ушул чоң мелдешке жолдомо алганлардын өзү эле бул абдан чоң жетишкендик. Бул жетишкендикке силер өзүңөрдүн талыкпаган ак эмгегиңер менен, бешене териңер менен, чыдамкайлык жана өжөрлүк менен жетиштиңер деп мен баалайт элем. Бул баарыбыз үчүн тең эле кубана турган чоң окуя. Азия континентиндеги миңдеген тандалба спортсмендер ичинен өлкөнүн намысын барып коргош бул ар бириңерге абдан өзгөчө сыймык, бирок ошол эле мезгилде бул абдан чоң жоопкерчилик. Буюрса Кыргыз мамлекетинин желегин желбиретип ал жакта чемпиондук наамга жана байгели орундарга ээ болсоңор, бул силердин жеңисиңер бир эле силердики эмес, бүт Кыргызстандын элинин, кыргыз элинин бул жеңиши болот деп эсептейм. Сиздерди баардыгыңыздарды өлкөнүн эң кайраттуу, намыстуу, мекенчил, эр жүрөк кыздар, уулдары деп эсептейм. Бардыгы эле Кыргызстанда сыяктуу мен дагы силердин спорттогу ийгиликтериңиздер менен абдан сыймыктанам. Мен силердин көрманыңар болом. Ар бириңерди ушул чоң мелдешке барганда, кайтып келе жатканда чемпиондук медаль менен чемпион болуп келишиңерди мен чын жүрөктөн абдан каалайм. Силер бул медалга татыктуусуңар. Жеңишке жетүү үчүн биринчи кезекте спортчунун духуна жана демине байланыштуу болот. Айкөл Манас атабыздын кудуреттүү деми, күч кайраты ар бириңиздерде бар. Биз силерге терең ишенебиз, биз силерге абдан чоң үмүт кылабыз. Спорттук таймашта алсыздар болбойт. Учуу кыйырсыз Азиянын мен деген күчтөлөр менен эл чайнашкан эрөлөргө катышканы мына баратасыңар. Тек гана өзүңөр үчүн эмес, 6 миллиондон ашык кыргызстандыктар үчүн силер жеңиш менен келишиңер керек. Биз буну абдан күтөбүз. Силер мекенибиздин ар бир кыргызстандыктын ар намысын, аброюн коргогону, аттанып жатасыңар. Ушуну эсиңерден чыгарбагыла. Татыктуу атааңдашты көрсөткүлө. Ар бир беттешиңер дүйнө элинин эсинде калсын. Силердин чебер аткарган ыкмаңар, чабуулуңар интернет жана телевидение аркылуу бүт планетаны айланып көрсөтүп турсун. Биз бул жакта жүрөк толкуп, кубангандай болуп, телевизорду көрүп, силер жеңишке жеткенде өзүбүз ошол таймашка түшкөндөй болуп, кубанган мына мүнөттөрдү тартуулагыла. Анан кадырман машыктыруучу устаттар, мына силердин дагы эмгегиңер абдан чоң, абдан зор. Ар спортчуну өз балаңардай көрүп, бир уртам суу, бир кашык тамагына чейин көзөмөлдөп, терин арчып, мына таптап, ушул деңгээлге мына таптап жеткиздиңиздер. Эми сиздер буларга алдыда жүрсө ак жолтой, аркада жүрсө сан колдой болуп, дем бергиле, акыл насаатыңарды айткыла. Булар жетишкен ийгиликтин башаты мына сиздер, урматтуу машыктыруучулар. Сиздердин жасаган эмгегиңиздерди эл дагы, мамлекет дагы билет. Ар бириңиздерди, мээнетиңиздерди биз баалап, бартып алганга биз даярбыз. Анан урматтуу спортчу достор, бир кездеки спортчу катары дагы мен силердин дүкүлдөп согуп аткан жүрөгүңөрдүн үнүңөрдү угуп турам. Ар бир таймашка кетип атканда
әр спортшы ошо Кудайдан тилейт, еңсейт, ошого даярданат. Әр бириңердин ийгилик болсун. Ошо әр бириңердин ийгилиңерди эл менен кошо мына сиздерди чыдамсыз менен биз күтөбүз. Мына бүгүн сиздерге тапшыра турган өлкө туусу бул мекендин деми, элдин руху, туулган жердин абасы жана суусу, ата-бабалардын мурасы болгон Кыргызстандын кызыл туусун бийик көтөргүлө, жараткан колдоп, жолуңар ачылсын. Биз телевизор алдында силерди коштоп, колдоп турабыз. Манастандын улуу рухун бийик көтөргүлө, өлкөңөргө, элиңерге намыс жана жеңиш алып келгиле. Кыргызстандыктай силердей уу кыздарынан жеңиш күтөт. Жана биз бардыгыбыз тең силерге терең ишенебиз. Силерди буюрса Манас аба майданында шан шөкөт менен, сүйүнүч менен бардыгыбыз тең жеңиш менен күтүп алып тосуп алгылдай бололу. Сапарыңар байсалдуу болсун, бардыгыңыздар тең Кудайым колдосун. Рахмат сиздерге. Чоң рахмат.